баткен районындағы қарабақ бака айылы райондун қалқы көп айылдардың бері. айылда су тартыштығы көп жылдардан бері орчундуу бойдон қалуыда. Қарапай эл суыны алыстан чақалап ташып ичүүгө көніпті қалған. келген су, мына кварталдан чыкканда ушундай ичебиз чыкпаганда ташы у көп жағыды да эм ташып таза суға эл муктаж убагыда чыкпайт шықпайды. маалда ичебиз чыкканда шыққанда эле шығып қалады. анан чыкпаган маалда основной кышыда чын эле тургундарга қиын. азыркы мезгилде айылдың айрым жерлерінде ғана су түтүктөрү бар андан күнүнө 2-3 саат қана су чыгат буга чейин айылға таза су жеткіру аракеттери болып, жергиликтүү эл акча чогултуп берген учурда курулуш иштери аяктап калган арабтар спонсорлық қылды. Қалған қазу, көмі иштерине ел, анан өкмөт таза суу болып, баштадық баштадык азыр ушул күндө ишти толугу десек болот баткен районунда 44 айыл болса, анын 12-сінде таза су тартыш Жергілікті эл суыны ташып ичишсе айрымдары ағын суыны ичүүчү суу қатары қатары пайдаланады. 2024 жыйырма баткен районунун аймағында Екі этап менен таза суу долбоору ишке ашып айылдардын баарына таза суу тартылат бул маселе боюнча Ислам өнүктүрүү банкы аркылуу мына ушул этап менен ма, президенті президентибиздин саясатынын негизинде айылдарды толугу мен, менен таза суу менен камсыз кылуу максатында биз киргизилген биринчи этап жылы башталат биринчи экинчи этап менен ушул 2024 жылы баткен районунун аймагындагы айылдар толығымен менен таза суу менен айылынан сұртқары бұйылқы жылы баткен районының Самарқандек, Ақтатыр, дара айыл өкмөттөрүндө эл ұйымдардың жана жергілікті бюджеттің есебінен таза суу тартылған.